Ассалому алейкум, ардактуу «Ош кабар» YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандез, балбандар! Биз бүгүн Оштон салам айтабыз, тактап айтканда, Кеңеште турабыз. Кеңештен кайрадан эле камбар чыкмакчы. Камбардан бир келишкен кара ат сатууга чыгат экен. Өзүңүздөр көрүп турган кандай ат чыгат, маалыматына чогуу болобуз. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар, туугандар. Кандай ат болду, маалыматына чогуу болобуз. Камбар өзүңүздөр байкагандай эле аттын күчтүү, сындуу аттарды чыгарып жүрөт. Бул чыгарылыштагы аттын маалыматына эми чогуу болобуз. Бизден алыстабаңыздар, лайк басып, бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Атты өзүңүздөр көрүп, байкап турасыздар. Аттын сындуусуну, күчтүүсүнү издегендерге мына камбардан бүгүн кандай ат чыгат, маалыматына чогуу болобуз. Мына аттын чоң экен, алыстан кичине көрүнгөнү менен. Камбар, ассалому алейкум! Ассалам. Саламат, Камбар. Жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы? Бүгүн дагы бийиктесиң го. Ар дайымкыдай эле пай, пай, пай деген аттар чыгат экен да. Камбар, буларды каяктан таап келип атасың, э, күндө эле? Үй ала турган ат чыгат. Каяктан таап келип атасың мына аттарды, Камбар? Ака, бул баягы үкүлдө калып кеткендер чыкты атты, ака. Бекитилгендерби? Кудайым берем десе, көп, ака, биздечи. Чыга берет, табыла берет. Кудай кааласа. Комментарийге дагы мына Кыргызстан эле эмес, коңшу Өзбекстандан дагы көп жазышып атат да, Камбар, каягдан тапяпсың деп. Үч күлүчтөр жоголуп кетти эле, эми чыгып атат, ака, чекеденчи. Бүгүн, ака, Султан деген ат чыгат. Аттардын султаны чыгат экен да бул чыгарылышта. Аттардын султаны чыгат, ака. Жаныбар башка кантет бул аттын? Пай, пай, пай деген ат ушу болот, ака. Мунун эми Бул жашы боюнча Жашы 7 боюнча. жаш, ака. 7. 7 жаш, таза 7 жашар. Породасычы? Порода Россия, ака. Россия, орустун жылкысы. Бул, ака, өзүбүздүн ат, бир акалардан мага өттү, жакшы пулга өттү, ака. Жакшы баага келди. Жакшы пулга өттү. Моюндары дагы Мен бирок, Расул ака, мындай, ака. Атты бир адамга подарка кылып берем, ака. Мындай скидка, баасын өтө жеңил кылып берем. Жеңил кылып Аттын бересиң. бирок улагына, үйрүнө, возвраты менен атчы, ака. Ат улагы, үйрү, возвраты менен. Лауз, лауз менен, ака. Айтылган сөз атылган ок. Айтылган сөз атылган ок. Мына мен, ака, Ошто, Жапалакта жашайм. Ушул адрес, ушул дарек. Ушул адрес, ушул дарек, ака. Аттын эми бою канча чыгып калат, Камбар? Аттын бою 1,70, ака. 1,70 өлчөп алат. 1,68, любой уровеньде келип алып чыга ака. Метрде 70. 70, 68. Уровеньде 68. 68. Казыктары таза, туяктары. Таза, полный, ака. Буту, колу, жеши, ичиши. Мына тегеретип тартайлы. Дыханиялары. Дыханиялары ачылып, сууту келген аттын. Ат зор, ака. Көрүүчүлөргө эмнелерин көрсөтөбүз, Камбар? Мына атты көрүп турасыздар. Султан, аттардын султаны чыгат экен, өзү Камбар айткандай. Мына жылуу, мына ат, туугандар. Камбар, ошол жака бир узат койбойсуңбу мында, сууту келип калса. Мына атты байкаңыздар. Чабып кетти жаныбар. Камбар, талааны чаңыттың го. Э, жаныбар башты жаман бийик көтөрөт экен мындай жылоолору. Болду, болду, эми ат көрүнбөй калды, мына тала чаң болуп кетти. Жаныбар. Атка жооп бересиң. Возвраты менен дедің аттын. Возвраты. Султан деп кайман атты койдуң. Султан деп койдум. Аттын жеп ичинечи? Дыхалкасынан барам. Пыш деген нерсе. Тээп тиштебейт, а? Жок, ондой нерселер жок. Ондай өнөрү жок. Жок, ондой вообще. Ат айтам го, ака, мындай ат, мындай ценада чыга элек. Мындай ат мындай ценада чыга элек деп калдың эми ушул жерден. Бир бедеде бир жылуулорун дагы бир көрсөтүп коелуку. Эми ат болсо ушунчалык болор. Жылоолорун мына көрүүчүлөр менен кеңири жерде көрүп алдык. Көрүп алсын, көп кыйнабай эле коек, атка жооп, ака. Келип мындай алам деген адам дагы келип көрсүн. Кудай кааласа, жооп. Аттын үстүндө мындай акча санасын, Камбар. Мына жылоолорун көрүп турасыздар, туугандар. Аттардын султаны деп, султан деп кайман атты коюптур. Камбар, эми султанды токтотчу. Машаллах, көз тийбесин. Чынында пырылдап эмебой, ат сууту келип бастырылыптыр, а, суутулуп атыптыр. Күндө минилет. Күндө минилеби? Күндө минилет. Эми, Камбар, баасын айт. Ушунчалык болор, ака. Баасын айтчы Султандын. Султандын баасын, ака, 8000 доллар болот. 8000 доллар. Доставкалар болот, э? Кичине кеми бар. Кичине кеми бар. Кичине. Доставкалар болот буюрса. Кудай кааласа, ака. Атка мен жооп берем, кудай кааласа. Эми номерлериңи айтып өтсөң, Камбар. 704 менен. +996 704 менен. 72. 72. 54 18. 54 18 номери менен байланышасыздар, туугандар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Атты мына көрдүңүздөр, бир аз алыстан дагы тартып көрсөтөлү. Саламатта калыңыздар, Султанды колдон чыгарбаңыздар, туугандар.